жаштар криминаллашып кетти деп көп кейит эмеспиз биз коомдочу. Анан жаштардын криминаллаштырганынан эле ушул сот системанын өзү эле өбөлгө түшөт экен да. Экинчи жолу камалып кеткенде эле биринчи жолу сага аздык кылдыбы, эмне үчүн эч аттабайт белең деп көп сындашты да. Саясий туткундарды көбүнчөсү жалпы зектер менен кошуп кармабайт. Катардагы адамга сөз эркиндигинин чектелиши бир абстрактуу маселе катары сезилиши мүмкүн да. Мен айтар элем, Кыргызстан эч качан Түркмөнстан болбойт. Сиз позитив жазасызбы? Садыр алам голду жакшы киргизди, жакшы гол тепти деп. Башка президентибиз жок да азырчы. Андан күчтүү, андан мындай интеллектуалдык даражасы жогору 5 жылга шаардык сот кесип койду. Бул эми бул саясий заказ. Сиз буга чейин Кыргызстанда кумарканалардын ишмердигине жол ачкан мыйзамга каршы сөз айтып, акцияда уюштурганыңызды билебиз. Былтыр июнда Жапырт башламандык беренеси менен кармалгансыз. Ага Facebook'а жазган постторуңуз себеп болгону да айтылган болчу. Сиз жарым жылдай камакта отурдуңуз. Негизи абактагы жашоо кыйын экени белгилүү, бирок ошентсе дагы жарым жылдай тергөө абагында сизди өзгөчө эмнелер түшөлттү? Мен түрмөгө түшкөндө ошол СИЗО 1 деп айтылган СИЗО номер 21'де жатканда көбүнчөсү китеп окуганга мүмкүнчүлүк болду. Көбүрөөк китеп окудум. Бирок мени кейиткени ошол ушундай эле бир кылмышкер болбосом, эч кандай бир күнөө кылбасам, Кудайдын алдында баарыбыз күнөөлүүбүз, бирок мамлекеттин астында бир нерсесин жебесем, уурдабасам, мен жөн эле ушул камакка жатып каламбы деген бир ойлор түшөлтү да. Адилеттүүлүк деген канаа, эми биз адамзаттын бул романтикалык суроосу да, где справедливость дегенчи, where is justice деп сурагандай эле адилеттүүлүк кайда деген суроо мени аябай түшөлттү. Ошол суроонун алкагында көп ойлондум. Анан ойлосом бул бийлик өзүнө ыңгайлуу келгенде баягы арыкты өзүнө тартып чаап кетип калат экен да. Ошол нерселер абдан кейитти. Түрмөдө көбүнчөсү колонияда дагы барганда, зонага барганда дагы кийинки экинчи жолу анда дагы көрдүм. Көп кишилер мындай мыйзамсыз, адилетсиз толук далилденбей туруп кай бир маселелерди мындай адилеттүү толук кандуу карабай эле соттоп салышат экен да. Кээ учурларда мен ойлойм ошол сот системасын жалпы эле юридикалык тармакты мындай реформаларга муктаж экендигин ошол иш жүзүндө өз көзүм менен көрдүм. Балким ошол нерсени көргөндүгүм да туура болду. Жаштар криминаллашып кетти деп көп кейит эмеспиз биз коомдочу. Анан жаштардын криминаллаштырганынан эле ушул сот системанын өзү эле өбөлгө түшөт экен да. Баягы малолетка деп коюшат, малолеткага камашат, андан ары СИЗОдон колонияга ыргытып жиберишет. Ал жерде эми чоң-чоң атаккан кылмышкерлер менен чогуу жаштар жаңы барган биринчи жолу соттолгондор деле. Коомдон изоляция кылуунун максаты кайра коомго бир кылмышкер эмес кишини тарбиялап кайра оңолуп чыгыш керек деген максатта. Оңолтуп туруп анан кошуш керек да. Абак оңолтот бекен адамды? Эми принципи бар кишини буза албайт абак. Бирок мен ойлойм жаштарды көбүнчөсү ошол бөлөк бир сферага, бөлөк бир тармакка тартып кетет деп. Кайсы тармакка? Ошол криминалдашкан тармакка тартып кетет деп ойлойм да жаштарды. Ага. Ал эми мындай физикалык шарттарды эске алганда эмне сизди түшөлттү ошо жарым жыл абакта жаткан убакта? Саясий туткундарды көбүнчөсү жалпы зектер менен кошуп кармабайт, эми шарттуу түрдө айткандачы. Алардын өзүнүн дагы баягы түшүнүк боюнча, ал жактагы түшүнүк боюнча саясатчыларды өзүнчө кармашат. Бирок биринчи жолу камалгандарды кошуп коет, мисалы үчүн мындай талаптоноо, уру кескилик, наркотика менен жаңы түшкөндөрү менен кошо камай беришет да. Криминалдуу тармактын чөйрөсү менен саясатчыларды жаңы эле барганда кошуп салбайт. Сиз кандай шартта кармалдыңыз? Мени ошол канча адам болду камерада? Абакта камашты. Жок, биринчи этажда подвал деп коюшат, полуподвал, жарым подвал. Ошол жарым төлө. Ошол жерге камашты. Ал жерден мен бир 5 айга чукул жаттым да СИЗОдо. Биринчи этажда. Анан кийин абалы эми кышында муздак, жайында абдан дем да. Эми негизи гигиена деген керек да. Бардык гигиеналык шарттар адамдын ден соолугуна, ошол сиз айткан физикалык өзүнүн мүмкүнчүлүктөрдү туура пайдалануу билүүгө мындай жакшы өбөлгө түзбөйт да, тескерисинче зыян.
den soğuluk göğüncesi kişi mınday şişip ketet ağarıp kütkenine görünet bir çınçınına gelgende al fizikalık çaktan alıstap kalğandın bir belgesi olottu. Gününe bir yolu kişinin oşol kamalganın sottolgondun ja ayıptalıçunun erki menen kalosu menen bir yolu gulkaga çıkarat. Gulka barbı dep kelet. Gulka barbı dep kelgende çıksan bir yarım saat asmanda görüyorsun, asmanda da tor arkalı görüyorsun da. Ama şunda bir mende şunda sezindir gelçi bir torga kamal kalgan kuşta ile uçalbay kalgan kuşta ile bolup kalçım. Ne mümkünçülük bolsa kıyalında gede oşol tordu buzup uçup etkin gelçi de. Sizodon çıkıp keyinki yolu kolonyaga barganda köp kişiler menen tanıştım. Al jaktagılardagı sizodogu da ile ova seni mınday мамлекет өзүнүн комбайнына салып салды дегендей эми жертва болуп калдың дегендей эле көп эле мени аяшат. Мага карата мындай туура эмес ашыкча деле мындай жаман мамиле кылышкан жок. Бийликтин ошол куугунтугуна туш болгондугун билишти. Алардын мыйзамы менен жашаганга туура келди. Siz kamalgandan kiyin jakındarınız birlikte ayrılıp üyblönü jalgız bagat degen jüyö menen sizdi koyo berenü ötüngönünü bilebiz. Siz 3 yıllık probatsiyalık gözömöл өкүм менен алактан бошотулуп, бирок bir neçe aydan kiyin Gempirovat işi boyunca mıyzamdulukту талап кылган акцияда кайра кармалдыңыз. Ошондо пробацияда болгонду эске алуу менен ошол акцияга барбай эле коёюн деген ой болду беле? Мен мага эми түз сот айткан эмес. Мен ошол адвокаттар аркылуу же башкалар аркылуу адилет сен эгер бошойм десем, үйгө үй камагынан чыгам десең же пробацияга чыгам десең, анда сен саясий активдүүлүгүңдү басаңдатышың керек, таскактабашың керек дегендей сөздөрдү орусча айтмактан айтмакчы намек жасашты да. Анан мен бирок андай нерсеге кепилдик бере алышыма өзүм күмөн санадым. Себеп дегенде мен ошол соттон чыгар менен эле ошо азаттыктын журналисттери, башка журналисттер интервью алганда кайра эле мен Кемпировот келишими боюнча мен бул келишимди утуш келишими деп эсептебейм. Бийлик өкүлдөрү айткандай мен бул келишимди утулуш келишими деп эсептейм деп өз позициямды билдирип коеюн деп айткан болчумун. Сот процесси жүрүп жаткан маалда дагы ошол нерселерди байма-бай айтып жаткам. Себеп дегенде мен баягы бийлик менен соодалашып чыкты, бул активист деген сатылып кетти деген сөздөргө кабылдагым келген жок. Мен буга чейин эле бир канча саясатчылар атын атабай эле коелу. Баягы камалып анан кайра чыкканда момоюп саясий айдындан жок болуп кетет эмеспи? Ошол саясатчыларды өзүм сындачумун да. Кумга башын тыгып алды, гана кайда жүрөт, талкан жутуп алды депчи. Анан мен ошолордун кейпин кийип калгым келген жок. Өзүм айткан сынга өзүм дагы татыктуу болоюн дедим. Мен оозума талкан жуткандай болбой, өзүмдүн пикиримди ачык айкын, эркин чагылдырып айтып жүргөн жарандык активистмин, демек мен ошого татыктуу болоюн деп дароо эле соттон чыгалып эле үйгө барбай туруп Бишкек шаардык сотундагы Кемпировот боюнча камалган туткундардын сотуна бардым. Ал жерде дагы өзүмдүн пикиримди айттым. Анан Кемпировот маселеси ошол маалда парламентте кызуу талкуу болуп атты, биринчи окуу, экинчи окуу деп. Ошол убакта Горький паркка, Ак үйдүн астына митингге чыгып аттык. Эми биз ал жетпеген акыретчил дегендей эми Кудай Тааланын алдында, элдин алдында ошол бийликтин өзүнүн чечими үчүн өзү жооп берет да. Анан биз ошол эми баягы кайдыгер карап калбай, аз да болсо баягы эффект бабочки деген түшүнүк бар эмеспи? Аз да болсо бир өзүбүздүн аракетибизди, салымыбызды жасап калалы, кайдыгер карап турбай эле деп Кемпировот келишими боюнча мен макул эмесмин деп өкмөт үйүнүн алдына жана акыркы сиздер билгендей эле сиз эскертип кеткендей эле ички иштер министринин алдындагы митингге барып байкоочу катары туруп калдым да. Ошол жерден кармап кетишти. Эртеси күнү кайра эле 5 жылга шаардык сот кесип койду. Эми бул эми бул саясий заказ бийликтин мындай жаңсоосу менен жасалган иш деп ойлойм да. Анан кайра чыктыңыз. Кудай насип кылып кайра чыктым. Орозонун акыркы күнүндө чыктым деп. Азыр ошондо сиз пробациялык мөөнөттөсүз, туурабы? Ооба, пробация деген эми кай бир учурда керек, кай бир учурда керек эмес нерсе экен. Мисалы үчүн кылмыш жазасын өтөй турган кай бир
кылмышкерлерди деле кээ бир учурда адилетсиз түрдө пробация менен чыгарып салышат да. Анан баягы жабыртаткан тарап нааразы болушат да. Эмне үчүн пробацияга чыгарып салды деп. Менин учурумда жабыртаткан тарап жок. Менден бир мамлекет жабыркаган жок. Мен сот учурунда мисал кылып тамаша кылып айтып жүрдүм. Жада калса түрмөдөгү зонадагы таракандарда жабыртаткан жок менден депчи. Адвокат аркылуу кайрылатын да туугандарыма, жакындарыма бийлик айткыла, мындай адилетсиздик болуп жаткандыгын байма-бай айтсаңар, балким кийинки процесстерде мен соттон чыгып кетем деген үмүт менен жашадым. Сиз да азыр көзөмөлдөп турушабы? Ооба, милиция, пробация деген эми маал-маал менен ошол Сокулук райондук пробация бөлүмүнө барып, каттоодон өтүп турасыз, э? Каттоодон өтүп турам. Каттоодон өтүп турасыз, чет жака чыга албайсыз. Өлкөдөн сырткары чыга албайм, бирок Кыргызстан ичинин аймагында жүрө берем. Азыр бир катар бийликти сындап жүргөн блогерлер суракка чакырылып, айрымдары соттолуп, кээ бири сиз өңдүк пробациялык мөөнөт менен эркиндикке чыгып жатышпайбы? Мисалы, ошол эле блогер, жарандык активист Семетей Талас уулунун кейсин дагы мисал катары алсак болот. Пробация айрым журналист блогерлерди, активисттерди көзөмөлдөп турчу, бийликтин бир кайрмагына айланган жокпу? Жеке эле сиздин мисалды айтканда тилиңиз кыскарып, бир аз бийликке карата айткан сындарыңыз азайган жокпу? Эми ачык айтчу болсок, жана сүткө оозун күйгүзгөн айран үйлөп ичет дебейт эмеспи. Анан мен экинчи уулу камалып кеткенде эле биринчи уулу сага аздык кылдыбы, эмне үчүн этият деп айтып белең деп көп сындашты да. Тилин кыскардыбы, кыскарбадыбы дегенде мен айтат элем, мен этияттап калдым. Бирок мен өз эркимди, өз позициямды айткандан тайманбайм деп эсептейм. Ооба, сизди Кемпироват иши боюнча соттук процесстерге барып чагылдырып жүрөбүз. Биз сизди такай ошол жерден көрүп жатабыз. Ошол позицияңыз үчүн кайра камалып кетем деп коркпойсузбу? Жок, камалып кетем деп коркпойм. Себеп дегенде мен кылмыш жасаган жокмун. Ал жерде бир кылмыштуулуктун элементтери жок. Мурдакы эле иштеримде деле кылмыштын курамы жок болчу. Президент өз мырза угуп жатса деле, башкалары деле мындай каталарга кайрадан жол бере берсе, бербесе керек деп ойлойм. Ошол эле убакта АБК кеси менен бийлик жаңы саясатчыларды, жаңы саясий жүздөрдү жаратып жаткан жокпу? Мисалы, сиз АБК кесилгени, журналисттер сиз тууралуу макалаларды жазып, сиздин сиз эл оозуна алынып калдыңыз да? Тергөө абагынан чыккандан кийин негизи эле сизди мындай көбүрөөк адам таанып калганына өзүңүз күбө болгон жоксузбу? Ооба, мурда балким салыштырмалуу түрдө азыраак болсо, сиз айткандай элдер ошо жүзүмдөн таанып, кай бирлери зекип, оңолуп чыктыңбы деп суроо берсе, кай бирлери молодец экенсиң, баатыр экенсиң, сынбапсың, азаматсың деп мактап, баягы жигиттин башына эмне гана түшпөйт деп жакшы тилектерди айтып атышат да. Демек баягы коом деген эми саясатта ар кандай пикир болот экен да, баардык эле колдой бербейт экен, эми сынга терикпеш керек экен. Мурдагы камакка чейинки адилет менен камактан кийинки адилеттин өзгөргө айырмасы болгону баягы кайсы бир деңгээлде тажрыйба алып калгандыгында. Анан тамаша иретинде айта турган болсом, азыркы президентибиздин жашоо тажрыйбасын биз дагы көрүп келдик кандай экендигин. Ошол жагынан эми көпчүлүк саясатчылар же саясий активисттер азыркы учурда камалып калышууда. Бул өзүнчө бир инициация деп коет, бир этаптан жогорку бир этапка, башка бир уровеньге, левелге көтөргөнгө бир өзүнчө бир адаттуу бир көрүнүш өбөлгө түзүлүп жаткан ошондой болуп калды да. Эми аттарын ачык айтпай эле коеюн. Бийликтин азыркы учурда президенттин ушул айлана тегерегинде жакын жүргөн кишилер мени менен келишүү, сүйлөшүү жүргүзүштү. Эмне деген? Эми адилет мондай активдүүлүгүндү кое тур, балким бизге жардам бересиң дегендей. Жообуңуз эмне болду? Мен айттым, мен өз жумушумду жасай берейин, силер менен сый мамиледе болоюн. Конкреттүү кандай сунуштар киргизилди сизге? Кайсы бир кызмат убада кылындыбы? Эми ачыктан ачык могу кызматка келесиң, биз сени ушул кызматка дайындайбыз деп айткан жок. Биз кызмат берели, бир аз финансылык каржылоо берели, эми сен баягы көп эле обдула бербей, аракет кыла бербей дегендей.
Анан мен ал жигиттер менен сый эле мамилеге болоюн, силер менен баягы мамилени бузбайын. Бирок мен өз жумушумду жасай берейин деп сыпай эле жооп берим. Анда бул сүйлөшүүнү болбоду деп эсептеп кое бер. Сен эми кылмыш ишиң бар турбайбы, билесиң да деп мындай эскертип коюшту да. Алар менен жолуккандан кийин 3 күндөн кийин эле мен камалып кеттим. Силер билесиздер, ошо казино маселеси боюнча чыгып жүрдүм эле. Каршы казиноға каршы. Кумарканалардын иштөөсүнө. Фейсбукка мени блогер дебегиле, мен үчүн бул кемсинтүү деген сыяктуу пост жазыптырсыз да. Эмне үчүн анан блогер эмес болсоңуз, анда сиз кимсиз? Ал кеп бар эмеспи? Генерал болгондо самалаган солдат бул солдат эмес дегендейчи. Мен өзүмдү келечекте бир чоң саясаттан көргүм келет да. Мен ошол нерсеге бел байлагам, ошол нерсеге канжыгага жанымды байлагам деп айта албайм, бирок мен негизги миссиям ушул да деп ойлойм да. Себеп дегенде эми блогер деп азыр коомчулукта кандай түшүнүк болуп калды, баягы өзүнүн ичкенин, жегенин, нары бери басканын бардык кадамдарын эле интернетке чагылдыра берген, TikTokто баягы элди кээде эрмеги болгон шоумендер деле көбү блогер деп аталат да. Анан мен ошондой блогер деп блогерлер дагы албетте ар кандай критерий менен бөлсөк болот, саясий блогер деп. Бирок блогер дегенде кайсы бир ошол саясий мазмундагы бир чоң олуттуу маселелерди козгогон кишини ошо блогер деп чектеп койгондой сезилет да менимчечи. Анан мен оюмча өзүмдү бир саясий активист же коомдук активист деп тааныштырмак элем да. Акыркы жылдары Кыргызстанда саясий активизм деген түшүнүк бир аз калыптанып калгандай. Сиз да өзүңүздү саясий активист катары сыпаттап жатасыз. Негизи эле саясий жарандык активист деген ким? Эми жарандык активист дегенде албетте биринчи кезекте жарандардын укугун мыйзамдык талаада коргогонго салымын кошкон активист. Ал үчүн андай жарау үчүн мен айтпайт элем баягы ишкенасын таштап кетет депчи. Ал бул кишине абыртылган аллегория деп эле эсептейт. Ишкенасын эч ким таштабайт. Бирок калктын эртеңине кайдыгер карабаган, өлкөдө болуп жаткан коомдук саясий көрүнүштөргө, процесстерге кайдыгер карабаган, баягы үйдө, диванда, жылуу жумшак жерде уктап жата бербеген, өзүнүн позициясын баягы мыйзамда көрсөтүлгөндөй, ошол эле конституцияда, эл аралык нормаларда бекитилген адам укуктарынын сөз эркиндигин колдонуп, маалыматты алуу, маалыматты чагылдыруу эркиндигин колдонуп, өзүнүн позициясын так ачык айкын эл арасында айтып, ошого башка эгер ал мыйзамга каршы келбесе, ага башкаларды да үгүттөп аракет кылган инсанды мен жарандык активист деп эсептейм да. Ал саясатчы деген кайсы бир майда барат сыноолорго сунбаш керек. Баягы орустарда макал бар эмеспи? Карышкырдан корксоң токойго барбайсың дегендейчи. Мен ошол саясатка аттансаң майда барат сыноолорго чыдай билүүнү мен ошол саясатчынын кайсы бир жакшы сыпаттарынын бири деп эсептейм да. Эми сөз эркиндигин айланасында сүйлөшсөк, бир катар беделдүү эл аралык уюмдар Кыргызстандагы сөз эркиндигинин абалына тынчсыздануусун билдирип келишет. Бир эле мисалды айтсам, эл аралык Freedom House уюму Кыргызстанды 3-жү жыл катары менен эркин эмес мамлекеттердин катарына кошуп жатат. Бирок кыргыз бийлиги бизде сөз эркиндигинин негиздери толук сакталып турат деп такай билдирип келет. Чындап эле акыркы жылдары өлкөдөгү эркиндикке коркунуч жаралып жатабы? Буга чейин Өмүрбек Чиркешевич айтпадыбы, тиги кол чабып жүгүнүп каласыңар депчи. Түркмөнстанга айланып кетет депчи. Мен ошондой пикирден алыс элем. Мен айтар элем, Кыргызстан эч качан Түркмөнстан болбойт. Бизде дагы илгери дагы азыркы бийлерден, азыркы төөлдөрдөн дагы каардуу, заардуу, куралдуу, айбаттуу падышалар болгон. Алардын убагында дагы Кыргызстан эч качан Түркмөнстан болгон эмес. Мен ойлойм, мындай калыстыкты, чындыкты карманган кыргыздын наркында бар, тилинде бар. Ошол нерсени биз негизи унутпашыбыз керек. Диктатуралык режим түзөбүз деп ойной берген менимче туура эмес жактарга алып барат деп ойлойм. Бирок коркунуч барбы? Коркунуч мурдакыга салыштырмалуу түрдө албетте бар. Сиз аны эмнелерден байкап жатасыз? Сиздер эле ошол биз отурган Азаттык студиясына байланыштуу бир канча кысымдар болду. Массалык маалымат каражаттарында ошол жаңы мыйзамдарды кабыл алабыз деп
аракет кылышууда, ар кандай беренелерге жалпыга маалымдоо каражаттарынын кай бир эркиндигин чектейбиз деген мыйзамдарды сунушташууда. Эми ал жаба ин агент деген чет элдик агент деген мыйзам менен ошол бир Орусиянын мыйзамын багы копипаст кылуу менен аракеттер жүрүүдө. Бирок ошонун бардыгы негизи ошол эле мыйзамды сунуштаган кишилерге шерменде болуш керек деп ойлойм да. Убакыттын өтүшү менен бул кайра эле өзүнүн ордуна келет. Кыргызстан мен ойлойм баягы адилеттүүлүгүнөн, демократиялык баягы адам укуктарын кармануудан эч качан кайтпайт деп ойлойм. Ошол эле учурда жана жарандык активисттер жөнүндө айтканда бийлик жүйө келтирип жатпайбы? Бул жарандык саясий активисттер бир гана негативди көрөт. Депчи. Ушунда чындык барбы? Сиз позитив жазасызбы Facebook'а ошол эле? Эми биз деле сүйүнмөкпүз эгер чын-чынына келгенде Асман шаары курулуп кетсе, Кыргызстан гүлдөп кетсе ким гана сүйүнбөсүн? Президент эми бул каалайбызбы, каалабайбызбы Садыр Жапаров азыр өлкөнүн президенти да. Биз аны менен президент катары танбайбыз, менин президентим башка киши деп кээбирлер жазат да, мен аны туура деп эсептебейм. Башка президентибиз жок да азырчы. Андан күчтүү, андан мындай интеллектуалдык даражасы жогору, IQ'су президент өзү айткандай IQ'су жогору, көп китеп окуган, көп кургозорлуу, жакшы жарандык коо менен жакшы тил табышкан президентибиз келечекте да болуп калар. Бирок азыркы президент менен мен ойлойм, биз иштешип кеткенге аракет кылышыбыз керек. Эгер ал легитимдүү деп билсек. Бирок башын айтып коюш керек, бул президентибиз атка кичинен тескери мине алган да башындачы. Мен ойлойм, эски баягы жеп ичерлер менен кызматташпай, жалаң өздөрү башын айткандай жаштарды алып келип, жалаң жаштарды бийликке алып келип, люстрациялык кадамдарга барып, тазалануу аракеттерин көрсө, жарандык коомдун көпчүлүгү колдомок. Анан бир сын айтканга теригип, аны баягы чёрный списокко кошуп, кара тизмеге кошуп, аны учётко алып, Ташиев айткандай. Алар менен күрөшүү менчи бул надандыктын белгиси деп ойлойм да. Эми соңунда жеке жашооңуз тууралуу мүмкүн болсо бир эки суроо. Азыр эмне иш менен алексиз? Азыр үйдө эс алуудамын. Жакында эле коомчулукка чагылдырып жатканда эле суусамырлык саяк туугандарга барып келдим. Эс алып келдим. Каржы булагыңыз каяктан, үй бүлөнү кантип багасыз? Буга чейин үй бүлөңүз айтып жүрбөдү эле адилет биздин үй бүлөнүн жалгыз биздин үй бүлөнү жалгыз багат деп. Айтышат эмеспи? Сынчынын сыңар өтүгү майрык депчи. Мага да көп ушул сын айтылат да. Өзүңдү баягы бүтпөгөн тамыңды бүтүрүп ал, тим эле үйгө чейин барып келишет окшойт, менде бир бүтпөгөн тамым бар. Эски эле мындай жөнөкөй эле жашайм мен. Кычыраган аны жетинчи баягы десятканын өзүнүн өкүлдөрү да билишет. Биз сени бир чоң бир заңгыраган имаратта жаша дегенди ойлобуз деп айтып келишкен. Жөнөкөй эле жашаймын. Мен өзүмдү баягы биринчи кезекке баягы өзүмдүн идеалдарымды коем да. Финансылык маселени эми бул баягы өлбөстүн күнүн көрүп атам дегенди айтсам өтө эле кейиштүү болуп калса керек, бирок Кудай берген ырыскым бар. Азастан малкерге байланыштуу эптеп кичине табабыз да ошол жактан. Үй бүлөңүздү сиздин саясий активизм чоочулатпайбы? Албетте чоочулатат. Үй бүлөмдү дагы, эне атамды дагы. Бирок алар ушундай оор жагдайга кабылып калганда алардын учурдан пайдаланып колдоосуна, жардамына чоң ыраазымын. Ыраазычылыгымды айтып коюшум керек. Баягы тыл жакшы болбосо фронт дагы жакшы ишке жүрбөйт экен. Ошон үчүн тыл жакшы, жакындарымдын, үй бүлөмдүн, ата энемдин колдоо менен, жалпы коомчулуктун колдоосу менен, кайдыгер эмес менин пикиримди колдогон жарандардын колдоосу менен биз ушул жалпы элдин батасы менен ушул балайдан кутулдум деп ойлойм. Эми ал жакты эми кайра көргөнгө деле маанай жок, каалоо жок. Кийинки кадамдарды мен этияттап жасайм. Бийлик менен иштесиңби же иштешпейсиңби деген суроо болуп калышы мүмкүн да. Камакка салып, кыйнап,
эзүүнүн ордуна ошол активисттерге мына кыйын болсо могул тармакты тартып кетчи же могул жакта жардам берчи деп дайындап коррупцияга каршы күрөшкө жардам берчи деп дайындаса мен ошол жаштардын курамында иштемекмин. А эгер баягы эле баткак апарып тыга турган болсо мен андай бийлик менен иштешкенимден туура эмес көрөт элем да. Азыр иштешпейсиз бийлик менен? Мен соттолуучу болуп эсептелем, соттолгон жаран болуп эсептелем. Мен азыр бийлик менен кааласам деле, кааласам деле иштеше албайм. Бирок мен бийликте иштей турган болсом дагы, мисалы үчүнчү, мен ошол бийликти сындагандан кайра тартпас элем. Рахмат. Рахмат сизге да. Ийгилик. Ийгилик.